Кепкөөрүктүн кезектеги чыгарылыштын каарманы көчмөн номад коомдук уюмунун негиздөөчүсү, коомдук активист Улан Үсөйүн. Маекти Апрель каналынын журналисттери Салтанат Адылбек, Айнура Исмаилова, Жеңишгүл Шабданбекова жана Айгөкүл Дайырбек кызы алып барат. Кутман кеч, эфирде Кепкөөрүктүн кезектеги чыгарылышы, бүгүнкү эфирибиздин коногу көчмөн номад коомдук фондунун жетекчиси, коомдук активист Улан Үсөйүн. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Улан, алгачкы эле суроо, акыркы убакта чуулгандуу деп аталып калган 8-марттагы марш тууралуу болмокчу. Ошондо сиз өзүңүз комментарий бердиңиз, мен ал убакта гейлердин эмес адам укугун коргоп чыккам деп. Бирок ошол окуяда сизге кандайдыр бир сабак бердиби? Дагы бир жолу ушул күн болсо, сиз башкача балким кадам жасайт белеңиз? Бул суроону келатканда эле күткөм. Биринчи чакыруу үчүн абдан чоң рахмат. Ооба, бул биринчи сабак болдубу деген нерсе. Негизи жашоодо ар бир нерсе бул сабак. Бүгүнкү сүйлөшүүдөн дагы мен ойлойм, чоң жашообузга дагы бир сабак алабыз деп. Анан сабак болду. Бирок чынында мен ал жерде баягы актанган жокмун. Ал жерде биринчи максат, ошо марштын максаты тең укуктуулук, анан ошол зордук зомбулукка каршы болчу. Мен ошол ойдо барганмын. Ал жерде ар кандай провокациялык нерселер болду, бирок анын чындыкты мени таанагандар жана мени дайым билгендер билет чындык кандай экенин. Ал жерде ошол зордук зомбулукка жана ошол аял затына болгон мыйзам бузууларга каршымын мен дайым. Ошо тең укуктуулукту ошон үчүн мен бардым. Дагы боло турган болсо ушундай марш, ошол тең укуктуулук боюнча зордуктуулук, зомбулукка каршы марш болсо мен сөзсүз түрдө барам. Бул менин адамдык позициям, бул менин көз карашым. Себеп биз ойлошубуз мүмкүн, мындай азыр зордук зомбулукту эле жок, тең укуктуулук деген болушу мүмкүн. Бирок менин жашоомдо, менин ишимде сөзсүз көп күн алыс ушундай ситуацияларга кабылам. Себеп аялдар тарабына ошол негизи үй бүлөдө болобу, коомдо, баардык жакта зордук зомбулук аябай басым бар экенине мен ошон үчүн биз качан жакшы жашоодо, өнүккөн өлкөдө кааласак, тең укуктуулук биринчи адам укуктары орношу керек. Бул үчүн сөзсүз түрдө мен дагы чыгам. Анан жанагы гейлерди, гейм парад болду, гейлерди колдойт дегенде эми ал жерде эч кандай колдоолук жүрдү, эч эме болгон эмес. Мындай чакырыктар болгон жок. Менин адам укугу үчүн жана зордук зомбулукка каршы мен чыга берем, чыгам жана мен колдойм. Комментарийлерди окудуңузбу өзүңүз? Комментарийлерди окудум. Комментарийлерден ошо сабак алган боюнча бир 5000-6000 киши бөлүшүп жазышты, баардыгы өлтүрөбүз, өрттөйбүз дегендер болду. Бирок ал нерсе мени күчтүү гана кылды. Мен ал үчүн ошол жооп берип атканда жаздым. Баарыңарга чоң рахмат. Себеп дегенде бул мен үчүн аябай чоң күч, дем берди. Анткени эми биз түшүндүм, ал жердеги адамдардын жазып жанагы биринчи эле сөзү чындыкты билбей туруп эле өлтүрүш керек экен деп жазганда мен түшүндүм. Кыргызстанда, кыргыз өлкөсүндө, агартуу тармагында дагы да мындан дагы күчтүрөөк укук масы жагында ушул зордук зомбулукка каршы дагы да көбүрөөк иштешибиз керек экен деген чоң эле сабак алдым. Өзүм үчүн аябай мындай жашоомдо бир бышып жетилүүнүн бир чоң этабын өттүм. Себеп азыр 5-6000 эмес, азыр 10000-20000 киши дагы бул сөзсүз түрдө болот. Азчылык дайым азчылык бойдон кала беребиз, баягы билебиз азчылык экенинди. Себеп укук үчүн, тең укуктуулук үчүн коом дайым ушундай болуп келген да процесс. Себеп дегенде азыр Кыргызстанда деле билимдүүлөргө караганда билимсиздер көбүрөөк да. Бул нерсе боло берет. Анан ошол көчөдөн коркутуулар болдубу сизгечи? Жок, көчөдөн коркутуулар болгон жок. Чынында баягы мен эч кимге реакция берип жооп берген жокмун. Анткени ар бирөөнүн өзүнүн чындыгы бар, ар бирөөнүн өзүнүн ою бар, ар бирөөнүн өзүнүн көз карашы бар. Анан өлтүрөм деген, өрттөйм дегендер болду. Керек болсо ошо Ошко баратканда сени өрттөйбүз, самолетти аэропортто тосуп алабыз дегендер болду. Бирок мен коркпой эле бардым, барып эч ким бирок чоккон жок. Кайра тескерисинче мен пикирлештерди, мен болсо ошондой эч баягы оюн айта албаган адамдар көп жолугуп, керек болсо мурда барганда 100 адам менен чогулса мен барам десем 150-200 чейин чыгып атты. Анткени ошондой принципиалдуулугуңуз үчүн, көз карашыңыз үчүн рахмат деп айткандар дагы көп. Анан өлтүрөм дегендерге бирөөсүнө чалып көрдүм. Ушунчалык баягы баардык жерде эле өлтүрүш керек экен деп жазып атканда мен чалсам, ал 5 мүнөттөн кийин кечим сурап баштады. Бизде ушундай баягы адамдын билиш үчүн анын көлөчү болуп 6 жыл жаша дейт да. Адамдын кандай экенин, кандай өзүнүн баалуулуктары бар экенин билбей туруп баягы эме деп айткан бир жалгандарга ишенип анан агылып кеткендер бизде дайым болгон боло берет. Анан ошол адамдар көбүрөөк мындай фейсбуктун артында батырбыз да. Фейсбукту мындай реалдуу жашоодо жолуга ал десең, мисалы эч ким жолукпайт.
ошол Кыргызстандагы мен феминист мырзамын деп ачык айткан мырзалардын бирисиңиз. Феминист деген терминден эми көп эле түшүнүктөрү бар да. Сиздин оюңуз боюнча феминист эркек деген ким? Эми мындай феминист мырзамын деп атчы мындай тышка аккан феминисттик көз карашым бар деп профеминистмин деп жүрөм, бирок журналисттер ушу маалымат жазганда феминист деп жазгандыктан ушундай маалыматтар жеткен бар. Профеминисттик көз карашта деген бул ошол аял укуктары тең укуктуулугу боюнча, бул биринчи ошол башталганда бул ошол жана шайлоого аялдар катышыш керек, баардык чечимдерде мисалы аялдардын орду болуш керек деп азыркы убакта деле мисалы биздин коомдо баягы тең каралыш керек депчи, мисалы бөлүп коюп атпайбы жумуштарды, мисалы кандай десем мүлктү деле аял ажырашып кетсе баласы менен чыгарып берет да, үйдү эле эркек ээлеп калат да, эмне үчүн деген суроо жаралат да. Бул аялдыкы да күйөөсүнүкү дагы эки тең маңдай тери менен курганда андай үй бүлөлөрдү биз толтура көрөбүз да. Негизинен ушундай ар бир нерсе мыйзамдын чегинде, бул адам болуп жаралгандан кийин биздин тилибизге, динибизге, улутубузга, дине түзүлүшүбүзгө карабай биз тең укуктуу болушубуз керек да. Бул жынысыңа да карабаш керек, аял эркек бул бир деңгээлде турабыз да. Биздин билип керек болсо бир убактарда ооба түшүнүп патриархалдык коом жашап келген. Патриархалдык коом деген бул эркектердин башкаруусу келген, ал эмне күч менен келген. Азыр болсо күч менен эмес, билимге жеттик. Кээ бир убакта, көбүнчө убакытта азыр балдарга караган, эркектерге караганда кыздар билимдүүрөөк кылат да. Бирок ошону дагы моюнга алгым келбей, күч менен биз кыйынбыз, биз эркекпиз, биз башкарышыбыз керек деген бир маңкурттук ойду карманган адамдар абдан көп да. Ошол феминисттик көз карашта, профеминисттик бул эч мындай бирөө укмуш же бирөө начар болуш эмес, баягы тең биз адамдык сапатты карманалы деп. Бирок ушундай ойду, менин түшүнүгүмдө ушундай. Бирок дүйнөлүк тенденцияда ратфем деп коет, радикалдуу феминисттик көз караштар бар. Алардын дагы өзүнүн радикалдуу дин дегендей, радикалдуу улутчулдук деген, радикалдуу феминизм деген ушундай радикалдуу да жолдор бар. Бирок мен дайым ортолукта биздин салтыбызга, биздин адамдык сапатыбызга, биздин диний көз карашыбызга туура келгенин гана карманып, бирок бул ошол айтам, менин жазгандарымда бар. Бул динде дагы ушул тең нерсе бар, бул биздин манаста дагы бар, бул биздин тарыхыбызда дагы бар. Бардык жерде ушул нерселер сакталган. Биз болгондо адамдар өзүнө керектүү гана нерсени алат экен да. Анткени мисалы биз аялыбызды же бирөөнү башкаргыбыз келсе, чоң болгубуз келсе, өзүбүзгө керектүү нерсени эле алабыз да. Башкарат, эркек деген башкаруучу болгон депчи. А бирок эркек менен аял гармонияда жашаган деген биздин манасыбызда, биздин динибизде, биздин тарыхыбызда толтура нерсе бар, бирок аны көргүбүз келбейт да. Ошо аялдын коомдогу орду жөнүндө айттыңыз да сиз, ал эми үйдөгүчү? Мырза үй жумуштарына жардам бериши керекпи, же аял үйдө үй кожойке, а коомдо уже каалаганын кылып, кайсыл иш менен алектенгиси келсе ошо менен иштеши керекпи? Негизинен жашоодо адам болгондон кийин бул аял эркек дебей, каалоосуна, кызыккан нерсесине, сүйгөн нерсесин кылыш керек деген ойду карманам. Анан десе эле бизде анда аялдар барып шахта каскыла, көмүр каскыла деп айтат да. Көмүр каскан, шахта каскан адамдар аялзаты көп эле дүйнө жүзү боюнчачы. Бирок азыр 300 чукул кесип аялдарга тыюу салынып калган да. Бирок ошол нерсени да айтып атат, жок кылгыла анткени депчи. Бирок бир нерсени түшүнүшүбүз керек да, биз алдыга умтулуп алдыны карашыбыз керек. Азыр силердин үйүңүздөрдө деле мисалы тамак жазоо бул сейрек көзгө көрүнүш болуп калды, нан жазоо сейрек көрүнүш болуп калды. Баарын сатып алабыз, баардык нерсени мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Биз тамак жасап беришиң керек, сен мени багышың керек, кийимди жуушуң керек дегендин ордуна биз билим алышыбыз керек, балдарыбызга инвестиция кылалы, жаңы нерсени кылалы деп ойлонушубуз керек да. А биздин барып эле ойлонгонубуз эле ошол тең укуктуулукка келгенде бытовой нерсеге талашып баштайбыз да. Аялдын орду кайсы, эркектин орду кайсы, жардам беришиби, жардам бербеш керекпи депчи. Мисалы менин мамилемде сүйгөн жарым дейм мисалы да, буюрса ал эмнени кааласа кылсын, бирок балким тамак жасагысы келбейттир. Андан көрөкчө бир саат тамак жасагыча 5 саат компьютерде отуруп балким $100 табаттыр. Ушундай бир альтернатив, башка приоритеттүү жолдорду караганга өтүшүбүз керек да. А бизде эң эле уруш эмнеден чыгат, сен тамагың мындай болуп калыптыр, сенин тиги жериң мындай болуп калыптыр, тигиндей болуп калыптыр, биз бытовой нерсеге түшүп кетебиз. Андан көрө носки жуулбай калыптыр дегенден көрө 3 айдан бери мени чет мамлекетке жөнөтпөй атасың деп урушсак, бул глобалдуураак болот да, чоңураак болот да. А ошол сыяктуу баягы орду деген нерсени жеке үй бүлө ичинде өзү чечиш керек деген ойду карманам. Сен эркек болуп алып носки жуйсуңбу, тамак жасайсыңбы, ал экөөңдүн ортосундагы бул ички чечим да. Балким кээ бир аял затында эшикте жумуш жагаттыр, ушундайларды көп эле көрүп жүрөбүз да. Муну өзүңөрдүн чечи. А бизде болсо фонд үчүн да, коом үчүн, көргөзмө үчүн кылабыз баардык нерсени. Бүт баардык жерде бар. Бул кыргыз маданиятында дагы, жашоо үй бүлө жашоосунда да, динде дагы бар. Көрсүн деп кылабыз. А өзүбүз үчүн, мына жер үчүн, сүйүп калуу үчүн кылган нерсе бул
жок келсе да, ошон үчүн үй бүлөдө өздөрү чечет. Бирок таңолоо, кыйноо аны мажбурлоо болбош керек. Сүйүү, мээрим, каалоо, көңүл менен болуш керек. Кайнатасына деп тамак жасап айтат деп ызычу болуп апостол чыкты да. Кайната менен кайнене эмес, атам менен апама тамак жасаш үчүн менин деле жубайым каалайм жасап беришим. Бирок анын каалоосу, сүйүүсү, көңүлү болуш керек. Ал көңүлү болуш үчүн мен ал кыз адамдын сүйүүсүнө татыктуу болушум керек. Экинчи ирет менин дагы ата-энемдин дагы мамилеси ал адамга татыктуу болуш керек да. Ошондо абиз болсо чай куюш үчүн чай куюшат, бала төрөш үчүн бала төрөшүшөт, үйлөнүш үчүн үйлөнүшөт, окуш үчүн окуп коюшат университетке и пенсия кеп деп чыгып өлсөк дейт. Андай эмес, башка биз жашоону көз карашты мынал жерде өзгөртүшүбүз керек деп ойлойт. Анткени бул үй бүлө турмуш кургандан кийин эле жашап бүтчү деп көрөбүз да, андай болбош керек да. Үйлөнгөндөн кийин көрөсүң, үйлөнгүчөк сүйлөй бербе дейт. Эмнеге үйлөнгөндөн кийин жашоо бүтүп калабы? Жок, бүтпөйт, жашоонун кызыгы башталыш керек да. Бизде кандай бир жолу бир кызга бир гүлдү берет, розаны, бир өмүрлүк жашоосун сурайт. А эмне үчүн сен күндө жума сайын күндө ошол кыздын сен жубайыңдын сүйүүсүнө жетүү үчүн дагы аракет кылбайсың? Бүттү, жок, андай жок. Менин аялым болду меники, менин күйөөм болду. Андан кийин эле бытовой нерсе, сен тигини кылыш керек, муну кылыш керек, ай тигинин баласы, тигинин күйөөсү муну алып берип атыптыр, тигинин аялы мындай экен, салыштыра турчу, башка нерсе жокпу деген суроо турат. Ошон үчүн мен айтып жеткизейин десем, глобалдуу нерсени ойлонолу, максат кылалы, чоңоелү, чоң нерселерди жасайлы. А жок, андай эмес да, биз айтпаштасаң эле жок, сен анан чайды анда өзүң куюп ал, анан сен жаман чай куюп берип келдин, чай куюп бербей, аялын чай куюп бербейм деп атса кандай болосуң деп, чай куюп бербей койсо мен жаман кабагын силкип характерин көргөзүп тамак жасагандан көрө өзүм жасап алганым оң эмеспи? Мисалы анын көңүлүн чүрбөй, же болбосо кафеден заказ бергеним оң эмеспи? Ошентип бир эметкиче кабакты бүркөткүчөчү. Ал нерсенин баардыгы тамак жасаа башка сүйүү болуш керек да. Болбосо бизде мажбурлоодон келип чыгып атат да, муктаждык немеден келип? Сүйүү, каалоо, көңүл. Мен каалаган нерсем ошол, баарыбызда ошол нерсе болсо, балабыз да сонун болот, үй бүлөбүз да сонун болот, жашообуз да сонун болот. Ушундай көз караштын калыптанышына эмне себеп болду да? Сизди дагы ушундай күчтүү айым тарбиялаганбы? Бул жерде айым эмес, бул ата энебиздин эмеси болду, чоң таасири. Анткени ата энем, атам, энем аябай эркин адамдар. Биздин мисалы үй бүлөбүздө дагы эжелер сумурга кетип аткан убакытта дагы аябай эркин мамиледе кылышкан. Өзүңөр жигитиңерге турмушка чыгасыңар, бирөө мындай ала качып кетсе эч жашабайсыңар, куда түшүп келсе да эч кимге макулдук бербейбиз деп, анан ал убакыттарда 27-26 жашта турмушка чыгыш аябай трагедия эле. Бирок ата энем керек болсо 35 чыккыла, бирок сүйгөнүңөргө турмушка урасыңар деп койгон да. Анан биз ушу сөзгө өтүп баштаганбыз, күйөөгө тием, аял алам эмес, турмуш куруу деген сөздү ошону пайдаланып баштаганбыз. Себеби ата энем айтат эле дайым, эркекке керек бакыт, сүйүү, жашоо, бул ошол эле кызга да керек депчи. Чын эле ошону түшүнүшүбүз керек да. Аял алдым деп эле эмес, турмуш курушубуз керек. Мага керек жашоо, кызга да керек. Мага керек сүйүү, ага да керек. Негизинен бул эркиндик ата энебизден. Анан көрүү убактарда биз ошол бул эме да, ичибиз өзөктө жаткан нерсе. А калган убактарда изденүү, билим көрүү убактарда. Бирок ата энеңдин эмеси сагын болбосо сен эч ким эмессиң да. Анткени сен патриархалдык коомдо, үй бүлөдө же болбосо ошондой консервативдик үй бүлөдө тарбияласаң, сен өмүр бою эле ошол ойду туура, ошол ой менен деп карманып каласың да. Ошол ата энебиздин аябай чоң таасири болду. Анан көрүү убактарда бир туугандарыбыздыкы, анан коом, чөйрө, достор, анан билим. Ушу билим алуу тууралуу көп айтып жатасыз да, бирок сизди ушул жогорку билим алуудан, университетте окуудан баш тарткан адам катары билебиз да. Сиз ушинтип баягы жаштарды билим алуудан баш тартыш керек деп үндөп жатам деп ойлобойсузбу? Жок, мен ошону көп айтышат. Мен айткандан кийин акыркы жазгандарым бар, ошол баягы кыз жериңди кызып оку дегенчи. Анткени бул нерсени биз окууну таштаса эле биз салыштырып баштайбыз, мына Стив Джобс, анан Билл Гейтс, анан Марк Цукерберг окууну таштап койгон депчи, анан кечирип койгула. Бирок алар Оксфорд, Кембриджди таштаганда биз болсо БГУ, Арабаев, Национальный улуттук университет таштап коюп биз кыйын болбошубуз керек да. А мен таштаганда ситуацияны дайым түшүндүрүп берем. Менде жумушум бар эле, мен келечегим билет элем, мен университеттеги мугалимдердин билим берүүсүнө ынанбайт элем. Мен ошончолук жоопкерчилик мен билгем. Университет таштагандан кийин университеттеги жоопкерчиликке караганда, университет таштаганда мен үчүн 10 эсе жоопкерчилик пайда болот деп. Анткени ата энең дагы, башкалар да ойлогон, ар бир окууну таштайм десе ата эне деле, бир туугандар деле айтат, сен эме окушуң керек, сен мамлекет жумушта иштешиң керек деп. Анан эгер окууну таштагандан кийин бир жакшы ийгиликке жетишпей калсаң, сөзсүз түрдө баарыбыз бир сөз күтөт да. Ошону көрмөксүң, мен сени айткам
ушуну бир нерсени кылам деген ойлонуп кылбайсың акмак деп урушат да көп эле бул кыргыз түйрөсүнө таанымал эмеде анан ошол нерсе мотивация болгон анан окууну таштайт десе эле бизде жөн эле таштап койчун бул туура эмес мен ал менен үгүттөп деп айтпайм мен дайым айтам мен азыр даярданып жүрөм бирок мен чет өлкөлөрдү көп кыдырып мен курстарда жүрдүм да мындай окууларда иштемелер жолугушууларда азыр болсо оюм бар мен кайра европа америка өлкөлөрүнө чакыруулар бар менде барып окуп келем деген себеби бул окуунун формасын биз түшүнбөшүбүз керек диплом эле депчи окуунун формасы бул эме бар формалдуу жана неформальный депчи формалдуу эмес окуучу бар бул мененки көрүү убактарда формалдуу эмес анан жашоомо ушундай кудай бакыт берип койгон ушундай кембриджди бүтүп келген адамдар менен дос болуп калгам чоң чоң кыргызстандагы миллиондук компаниялар бар кишилер менен дос болуп калгам ошолор аркылуу мен көрүү убактарда мындай дүйнө таанымымды чөйрө өзгөртөт экен алар мен үчүн мугалим болду ал мен жазганым бар мен үчүн алар чоң университеттен кембриджде эле университет болду ал адамдарчы алар кембриждин профессорунан да күчтүү адамдар бар да кыргыздар ошолор болду анан эч убакытта айтпайм окууну таштагыла окуш керек бирок кошумча изденишиң керек а бизде болсо мындай да университетке барып келгениң эле эсептелет да жок андай болбош керек окуу өзүңө керек а университетке эч ким кереги жок биздин мисалы университетте окуп атканда мага эметкен нерсе 36 бала окуса 36 34 миграцияда болчу да анан алар деле диплом алышты көбү бирок каяка кандай иштейт эмне кылып иштейт түшүнбөйсүң мен ошол үчүн просто баягы эме деген нерсеге эптеп септеп деген бизде бар го лишь бы депчи мисалы айтып атпаймынбы лишь бы балалы болуш керек лишь бы үйлөнүш керек деген нерсеге каршымын да лишь бы университетке барып диплом алуу меники эмес да ошон үчүн мен окуганга жараша сен татыктуу окушуң керек бирок жанагындай диплом сенин аттестатың же болбосо сен эч убакта билимиңди даражаңды тастыктабайт ошон үчүн адам өзүн өстүрүш керек өзү менен иштеш керек эгер эстесеңиз ошол окууну таштайм деген чечим кабыл алганда атаңыз менен апаңыз эмне деп айттылар негизи менин көрүү бир туугандарым урушкан улураак эже байкелерим ушундай сен окууну таштаба деп бирок атам менен апам айтканда аябай эркин адамдар алар сен өзүң чеч өзүң каалаган нерсе анткени мен биринчи дагы эме эл арал манас университетин аябай жакшы балл менен тапшырганмын анан негизи ортнда жакшы алгам да анан ошол жерге тапшырганда ошо ал жакта таштап окубайм деп өткөм бирок окубайм деп мен башка университетке которулуп кеткем да анан ошондо деле ата энем таштап атканда да ата энем айтты өзүң билесиң бирок өкүнүп калба сен бизди ооба биз айткан кеңешибизди укпадың бирок сен ишенебиз сага депчи анан кээ бир убактарда сөздөр болчу анан сен баягы ошол таштагандан кийин кээ бир убакта акча жок калганда сурап калат элең кээ бир убактарда дегенде мын эме деп көрдүңбү ооба анда ал жакта же окубасаң же иштебесең сен бул жака кел деп айтып калган күндөр болот эле анткени ал деле ата эне жини келгенден айтса керек да анан анткени мен окуп китептен кол бошобой мисалы жеңил жумуштарды иштеген жокмун да мисалы официант болуп иште башка иште дечү эле мен такыр иштеген эмесмин мен андан көрөчү мен китеп алып ач болсом дагы суу ичсем дагы китеп менен отурам деп анан жатып алып анан баары урушат эле оорулуу депчи анткени турбай китеп окуп анан ар кайсы иш чараларга бекер активист болуп волонтер болуп кызыгып анан ошонун негизинде анан өзүм жолумду мындай таап алдым да сиз ушу акыркы жылдары агартуучулукка өттүм деп атпайсызбы башында ушундай улуттук духту көтөрүү иш чараларын өткөргөн кыйын бекен же ушул агартуучулук кыйыныраак болсо керек э чын сиздин ошол туура айтканда агартуу жагы абдан кыйын анткени биз азыр иштеп аткан жерлер эң абдан кыйын аймактар анткени ал жерде абдан кыйын дегенде көбүнүн өкмөткө өлкөгө үмүтү жок көбүнүн көбү миграцияга барып кул болуп келгендер бар миграциядан келгендер бар анан ар кандай диний агымдар менен сирияга барып келгендер бар аябай кыйын катмарда иштейбиз анан бул аябай кыйын экен адамдардын оюн өзгөртүш элге мындай жанагы улуттук дух берип ой биз кыргызбыз да бир укмушбуз о де же болбосо биздин динде ушундай деп элдерди алып кетиш аябай эле оңой бул абдан оңой нерсе мен азыр деле көчөгө чыгып жаштарды чогултуп сүйлөп топтоп кетсең болот бирок алардын ички жүйнөсүн көз карашын өзгөртүү ошону билимге түртүү же агартууга түртүү же бизнеске түртүү бул абдан чоң оор нерсе ал уюштуруу жанагындай бизге баарыбызга айрыкча кыргыздарга аябай жагат мындай майрам эле болсо болду да иш чара эле болсо той болсо эле болду деген ал оңоюроок да чан адам менен индивидуалдуу иштеп анын баарынын көз карашы ар башка да миң адамдык миң башка ошолор менен келишип сүйлөшүп иштешиш аябай кыйын азыр болсо баягы айткан мен дайым өзүмө челлендж деп коет вызов чакырык таштап атам
анткени мындан да кыйын катмар менен иштеше, мындан да кыйын катмар менен иштеше, өзгөртүшүбүз керек деп сөөп бар го жанагы бир нерсени касып киргенде нары түбүнөн чыга берет го көрүнбөгөн жерлеричи. Ошол сыяктуу эле биз ойлоп мындай жакшы эле деп ойлоп жүрөт элем мен Ош менен Бишкекте жүрүп элечи, бирок региондорго айылдарга киргенде абдан кыйын нерселер көрдүм. Жана бир эле мисал, кээ бир аймактарда кыздар окууну бүтүп атканда айтып берет элем, ошол кайсы университетке, жакшы университетке өтсө бул эме деп красавица, ой сонун кыз, мунун кызы деп айтышат да. А кээ бир аймактарда бар, 19 класс кезинде ал кыз кудаланбаса нито экен дешет, кудаланып кетсе ой мына красавица 9 класс кезинде сөйкө салып коюшту деп, анан университетке окуйсуңбу деп кыялын сурасаң, жок дейт, окуган мен бар иштебейм дейт, иштетпейт дейт. Алар үчүн приоритет билим, жаңы жашоо, жаңы өзгөрүү, жаңы келечек эмес, алар үчүн тоз турмушка чыгып бир тери кетиш керек деген нерселер. Ошолордун оюн өзгөртө алдыңарбы? Эми өзгөртүүлөр болуп атат, себеп ата энелер менен көбүрөөк убакытта иштеп мындай реалдуу нерсени көрсөтүп берип атабыз, себеп кошуналардан көрсөтүп бере алабыз, башкалардан көрүп алар деле түшүнүп атышат, бирок коомдун пикиринен, көз карашынан чыгыш кыйын. Баягы элдик ой жүгүртүн эл эмне дейт дегенденчи, бирок биз силерге окшош адамдар көп, биз силер да ойлонобуз, силер да кызыңарды, балаңарды билимдүү кылышыңар керек. Канчалык кызыңар билимдүү болсо ошондой күчтүү күйөө балалы болосуңар, канчалык кызыңар билимдүү болсо ошончолук күчтүү неберели болосуңар деп, канчалык балаңар билимдүү болсо деп ошентип түшүндүргөн сайын биз ата энелер аябай кабыл алат, себеби жашоо азыр ошого алып келип койду да. Анткени билимиң жок болсо сенин ордуң кара жумушта, билимдүү болсоң жок дегенде сен жеңилирээк иштеп бирок көбүрөөк акча табасың. Статистика боюнча ушу айтайын, кара жумушта иштегендердин айлык акысы жеңил жумушка иштегендерге караганда аз абдан. Мисалы тазалык кызматында иштегендердеки 6000 сом, 8000 сом айлык, бирок эртеден кечке түнү менен иштешет, көрөт. Эмнеге? Эмнеге дегенде ал жерде катардагы адамдын баарынан колунан келет тазалык кылыш, шыпырга шыпырышка чыгылыш. Анткени ал жакта баягы кызматчылар көп. Качан жаңы уребинде мисалы айтыт тармагында айлык акы көп. Эмнеге? Анткени потенциалдуу адистер жок десе да, кайсыл рынокто адистер аз болсо суроо талап көп болот да, каражат көп болот. Ошол сыяктуу бул билимге жараша да, ошол билими канчалык бийик болсо ошончолук айлык акың дагы көп болот, и анан сени издешет да кадрлар. Сиз иштеп жаткан уюмдардын ишмердүүлүгү эми? 6 миллион калктын баардыгынын оюн өзгөртө албаса керек да. Силер кандайча ушул, кантип өзүңүздүн жарандык позицияңыз менен ушуну кабыл аласыз? Эми баягы мындай ушундай нерсе көп угап, анткени өзгөртүш кыйын. 6 миллион эмес, 6000 оюн өзгөртүш кыйын, бирок биз баягы эме да, тамчы ташты чечтешет дегенде биз азырынча ушу агартуу тармагындагы адамдар бул аз. Бул бирок биз муну биз азбыз, анан биз өзгөртө албайбыз деп таштап да койгонго бул болбойт. Бул биз мен кадимкидей жашоомдо миссия катарында кабыл алам. Мен азыр ошол адамдардын, эркек жаштардын мамилесинде, үй бүлөсүндө дагы мен партнер менен болобу, башка менен миссия катары кабыл алабыз. Ар бир нерсе биздин кадам бул өзгөрүүгө багытталыш керек. Анан бир адам болобу, миллион адам болобу, биз баштасак бул кайсы бир жылдары сөзсүз түрдө өзгөрөт. Анан биз бул тарых ошойдон тура бербейт да, тескери карайт. Дайым дүйнө жүзүндө азчылык болгон, и азыркы убактарда ошол укук үстөмдүүлүгү, билим тармагында анан жаңы көз караш, жаңы багыттар жөнүндө айткан адамдар абдан эле аз. Бирок мен ойлойм, бир убакыттарда биз көбөйөт. Анткени биздин балдарыбыз азыр салыштырмалуу бизге караганда карандаштарыбыз, инилерибиз билимдүү, дүйнө тааныма кенен. Ал адамдар биз ушундай көз караштагы адамдарга көбөйүп кошула берет да. Көп учурда ар бир эле доордо ошол муундардын пикир келишпестиги болот да, пайда болот. Мисалы үчүн биз 90-жылдардан кийин төрөлсөк, биздин ата энебиз советтик доордо төрөлгөн да. Негизи эле ушул азыркы ата энелерге кандай кеңеш берет элеңиз? Ата энелерге кеңеш ушу, биз көбүрөөк убактарда ошо ата энеден баштай эле дейсиң, бирок ата энелерди өзгөртүш кыйыныраак, ошон үчүн балдарга көбүрөөк иштеп калып атабыз. Чынында биздин ката ошол баягы сага уңгу салып атканда эме ата энеден башталат да.
анасы айтканда чын эле бул орусча айтканда конфликт поколений деп коет. Бул өмүр бою болуп келатат, бирок азыркы ушул убакта абдан бир чоң кагылышта турабыз. Себеп силердин деле баарыбыздын үй бүлөбүздө бар, баланын көз карашы башка, ата эненин көз карашы башка. Ата эне болсо мен улумун, мен атаңмын да, мен апаңмын да деп өзүнүн оюн таңуулайт. Тарбияда мисалы көбүрөөк убакыттар эркиндик бергиси келбейт. Мисалы тарбиядан айтып атпайм, кичинекей кезден баштап эле мисалы стереотиптер менен чоңойбуз да. Колуңан келген нерсени кылчы, каяктагын айтпачы, бала деген баладай баш көз чарадай болуш керек, сен эмнени билмегелең, чоңдор сүйлөп атканда аралашпа, коноктор кеткиче тиги бөлмөдөн чыкпа депчи. Мунун баарына мен чечмеле бере алам да убакыт келген болсо. Себеп ушунун баардыгы балага комплекс жаратат да. Канчалык бала комплекс болгондон кийин ал ошончолук өзүн самооценка деп коет, өзүнө баасы жогору самооценкасы түшөт, түнт болуп калат да. Анан бала анан болсо анан эмеде мисалы эмне үчүн чоң кишилер менен аралашыш керек, анткени балада коммуникация майла болуш керек. Азыр дүйнөдөгү эң маанилүү бул адамдын таланты бул адамдар менен сүйлөшө билүү, адамдар ынандыруу да. Бул талант кичинекей кезден эле жок болуп калат да. Сүйлөп барса эле сүйлөбө, анан атаң менен сүйлөшөң десең барчы бошобой адам дейт, колунда гезит, апасы баржат, апа бир нерсени айтып коесуз десең анан келчи тур деп туруп аны өзү тыйын кыл дейт да. Анан ушундай нерселер бар. Биз ойлойбуз бул жөнөкөй эле жашоо нерсеси депчи, бирок балага канчалык чоң таасир берип атат, зыянын берип атат. Мисалы бир идишти талкалап алса, мен эки эле мисал айтып коеюн, жана бияк дайыма айтам ушуну. Талкалап алдың, жашырасың. Себеби биринчисинде көрсөткөнүңдө уруш жегенсиң. Могу чынын талкалап, сеники эле, сен эч нерсе албагандан кийин сен мунун баасын билмек белең, түшүнмөк белең дейт. Кийинкиде сен ал чынын талкаланды, туалетке барып тешигин ыргытасың. Ошол эле ушундай нерсе. Анан биз ошондон өзүбүз мындай хитрде коотко калп айтып, ата энебизге калп айтып баштайбыз. Себеп чындыкты айтсаң ата энең кабыл албаса. Ошондой нерсе. Анан болсо баланы деле ошол да, вот тандоо бербейт да. Тандоо бериш керек да ата энелер. Себеп дегенде окуп атканда да айттыгин тайкең тыякта иштет, тыякта эле окуп ал. Ал баланын каалоосу, сүйүүсү жөнүндө эсептешпейт. Андан кийин деле ай тигинин эле баласын алып ал, ой тийип ал, Россияда иште үй салып атат. Ай тигинин эле кызын алып ал, өлө жакшы кыз экен, чай куюп берет. Үй үчүн анан чай куюп бериш үчүн эметет да. Сүйүү, каалоо, бакыт, мамиле деген нерсе кайда деген суроо бергим келет да. Анын эске албайт. Бизде баалуулуктар өзгөрүп кетти, баалуулуктар материалдашып калды. Баалуулуктар балансын деле жумушта ой эмеге дейт, аймактарда бар мисалы нарында деле, ошто деле айырмасы жок, көлдө деле. Ай мугалим анан медицина тапшырды дейт, эмнеге десе күйөөгө тийгенде пайдасы тиет дейт. Айылга тийип калсаң дейт да. Себеп дегенде айылда ошол эки эле жумуш бар, мугалимдик менен эле фапта иштешет. Элестеткиле, биз моралдык жактан кичинекей кезинен ошого даярдап атпайбызбы? Сенин ордуң айылда, сенин ордуң эме дейт. Анан тамак жасаса айтат да мындай деп, ай тамак жасаганды үйрөнүп ал, сен күйөөгө тийгенде алдыңкы тамагың менен эч батырбайт. Кбуда тамак жасап эме болуш керек, мага сөз тиет, же болбосо сен алдын характер менен эч эме албайт. Ушундай нерселер бар да. Биз бүт төрөлгөндөн баштап эле бир салттуу көрүнүш бар да, эптеп септеп бир 7-8 катар бар мындай да. Эптеп септеп балалуу болуш үчүн балалуу болуш керек, эптеп септеп баласын садикке жеткириш керек, эптеп септеп мектепке бериш керек, эптеп септеп окууга өткөрүш керек, эптеп септеп баласын үйлөнүш керек, эптеп септеп гос жумушка кириш керек, эптеп септеп пенсияга чыгыш керек, эптеп септеп өлүш керек. Ушул эле процесс өмүр бою кайталанып келатат да. Өмүр бою эле ушул нерсени басып атабыз. Мен айтып атам, азыр мисалы мен атам менен ушундай эркин сүйлөшөбүз. Атам кечээ мага чалып айтты, балам дейт, мен бир маалымат окудум дейт, 25 жылдан кийин Кыргызстанда мөңгүлөр жок калышы коркунучунда экен. Биздин фермабыз бар, бирок 20 жылдын ичинде улан азыр ферманы кыскартпасак дейт, биз азыр чөлдө жашап биз багалчыдан эмес экенбиз. Андан көрөкчө ойлонбойсуңбу, кайсыл жака инвестиция кылсак болот акча деп. Малдын акчасын каяк инвестиция кылсак болот деп ойлонуп атабыз. Азыртын 25 жылдан кийин мөңгү жок калат дегенди угуп азыр даярданып атабыз. Себеби эртең бат эле келет. Ошол эле убакта менин балдарым, чоң атам менен апамдын неберелери Кыргызстандын аймагында эмес, СНГнин аймагында эмес, Борбор Азияда эмес, дүйнөлүк деңгээлде конкуренцияга жооп бере турган адам болсо деп тилейм да. Ошого даярданам да. Мен эч убакта ага айткым келбейт, ай тигинин кызматын кылышың керек, ай тигинин ал кызматын кылыш керек, дүйнө элинин кызматын кылыш керек. Улан, мындай да, сиз ата энелерге кеңеш берип атасыз, аялы менен эркектин мамилеси жөнүндө айтып атасыз, бирок өзүңүз балалуу боло элексиз, турмуш кура элексиз. Анан теориядагы айткан сөздөрүңүз практикада балким башкача болуп кетет деген коркуу сезими жокпу?
Алла, коркуу сезим жок, себеп дегенде мен ушул боюнча жазганда деле айтат, сен үйлөнгөндөн көрөсүң, калп эле жаза бербечи депчи. Анткени бирок мен анализ кылып, бул бардык жерде рынокту деле, бизнести деле, бардык нерсени алдын ала анализ кыласыз. Анткени анализи жок, бизде бизнес ишке ашпайт. Ошол сыяктуу мен ошого анализ кылам, болот. Анан мен азыркы убакытта менин мындай сүйлөшкөн кызым дейинби, биздин мисалы баалуктарыбыз, көз караштарыбыз, дүйнөтаанымыз бир келет. Биз мен эмнени жазсам, эмнени эметсем оп окшош. Анан биз кандай жашоо болот, мен анткени ынандыра алам, себеби мен эмнени кааласам, мен сүйсөм ата энем дайым колдойт. Мен эмнени кааласам, мен эмнени сүйсөм бир туугандарым дайым колдойт. Мен эмнени каралсам, мен эмнени сүйсөм менин түгөйүн партнерум алда колдойт. Баары колдошот. Мен ага ишенем. Кийин балалуу болгондо баланын кызыкчылыгы менен жубайыңыздын кызыкчылыгы эки жакта болуп калса, сиз кандай кабыл аласыз? Кандай чечим кабыл аласыз? Баланын тандоосуна кабыз. Себеп баланын бул биринчи балага болгон үч нерсени мен дайым эске алам. Өзүм үчүн, өзүм үчүн бул чоң мыйзам сыяктуу. Биринчиден бул татуктуу ата энеңдин батасын алган адам бол. Экинчиси болсо жакшы түгөй бол. Үчүнчү жакшы ата бол, жени бол. Баланын окуттун чоктун билим болушунча мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Ал түзүп бергенде биз азыр мисалы ошо мен азыртадан даярданып анын счетун ачырып азыр балабыз жок, бала үйлөнө элекмин. Бирок мен баардык нерсени жазып кандай ал каякта окуш керек, кандай болуш керек экенин даярданабыз. Себеп пенденин оозунда кудайдын кулагында. Биз ардык нерсеге мындай үмүттүн шооласы эң акырында үзүлөт да, биз үмүт кылып кудайдан тилеп ошону жазайбыз. Анан баланын көз карашы башка болсо өзүнүн тандоосуна коебуз. Анткени бала акыл эси, аң сезими жетилгенден кийин тандоо өзүнүкү болуш керек. Кандай жолду тандаса дагы бала өзү тандаш керек. Себеби бизде айтат го мындай бирөөнүн сен тигиге тийип ал же тигине алып ал деп ушунча айтат, анан алгандан кийин эле сенин күйөөң мындай же сенин аялың тигиндей деп баштайт да, же болбосо анан кыз айтып баштайт, мына силер тий деп айтып же силер ал деп айтып деп баласы айтып баштайт да. Ошондой болбош үчүн жашоодо баардык нерсени тандап атканда өзү тандаш керек, өзү жоопкерчилик алыш керек да. Ошондой мен үй бүлөдө биздин ата энебиз менен да ошондой, балам менен да ошондой болот. Балабыз аябай мен ойлойм эркин бул дүйнөдө сөтө биз ошого даярдык көрүп азыртадай мисалы үйлөнөбүз дегенге жакындаганда биз билебиз дарыланабыз экөөбүз. Андан кийин билебиз биз балабыз бир жыл азыр биз үйлөнгөндөн кийин үч айдан кийин ой качан балалуу болосуңар деп башташат го бизди эптеп, качан үйлөнөсүң дейт. Андан кийин эле ой качан балалуу болосуң, андан эле качан экинчиси деп ушинтип баштаат. Бизде андай нерсе жок, үй бүлөбүздө биз пландап балким бир жыл үйлөнгөндөн кийин балким эки жылдан кийин биз өзүбүз үчүн дагы өзүбүз сүйүүбүз үчүн дагы жашагыбыз келет. Анын баарын пландап жашайбыз. Баардык нерсе пландоо менен болуш керек. Алдына карап эмет иш кылып алыбай алдыңа карап иш кыл дейт го ошол сыяктуу. Анан дагы бир экинчи нерсе айтып аткан, жакында кечээ жазып койдум мен ошол сүйгөн адам жөнүндө кичинекей жазып койсом айтышты, сен ата энеңди ушунча ата энеңди кантип ата энеңди дагы биринчи орунга койбойсуңбу дейт да. Биз түшүнүшүбүз керек да, ата энеге болгон сый урматың сүйүүң башка нерсе, сенин түгөйүңө болгон сый урматың сүйүүң башка нерсе, сенин бир туугандарыңа болгон сүйүү урматың башка нерсе, жана сенин балаңа болгон сый урматың башка нерсе. Биз ажыратып билишибиз керек. Биз ойлойбуз сүйүү десе бир эле сүйүү бар, могу стакан, бул стакан сүйүү десек либо сизге эле арнашым керек, сизге эле арнашым, сизге эле арнашым керек деп түшүнөбүз да, андай эмес. Ар бирөөнүн сезимиң башкача, ар бирөөгө сенин сый урматың башкача да. Ошол нерсени аны талдап билишибиз керек. Буга чейин да сиз айттыңыз эле, кыргыз жигиттери мындай кызга мамиле кылганды билбейт деп бир чоң талкууга калган эле ошол билдирүүңүзчү. Чын эле биздин жигиттерибиз ушунчалык эле мындай айымдарга гүл бергенди билишпейби? Сиз деле суроосу жигитиңиз мисалы айына канча жолу гүл берет деген суроо мисалы, же болбосо качан мен көңүлүм каалаган күндөр, балким күндө кээ бирде кээде сиздин көңүлүңүз каалаган күндөр жок, мен аябай мындай каалап себеп деген мүмкүнчүлүгүм болуп атса, анан баягы мүмкүнчүлүгү шартка дагы карайсың да, мисалы жетишпей калышың убактым болот, бирок мен дайым анын көңүлүн көтөрүп турганга, мен мисалы эртең менен кутман таңдап жазып кечинде жакшы эс ал, анан күндүз бир маал сурап чалып мен сени жакшы көрөм, сага бар үчүн рахмат дегенден тартынбайм да. Себеби биз баардыгы мындай ички нерсени катабыз да ичибизгечи, айтып чыгарбайбыз да. Мен болсо ошону чыгарып айтканга аракет кылам. Мисалы көңүлүмдүн арнап ар бир нерседе эмне болуп атат, эртең менен мисалы жумушка кечигип атам десе сени күндө тургузуп турайынбы, ойготуп турайынбы, же болбосо ал айтат, улан сен баары жакшы элеби, кийимиң эмет суу болуп калган жоксуңбу, кийим берип жиберейинби деп азыр болсом да мисалы ушундай да жөнөкөй. Анан
Айтып аткан мамиле кылууда чынында биз аксайбыз. Себеп дегенде мага көп айтат эле да, вот мына кыргыз кыздар түрктөр менен сүйлөшүп жүрөт, мына кыргыз кыздар кытайлар менен. А эмне болду и анан десем, алар сүйлөшпөш керек дейт. Сен биринчи базы карап турсун мамиле кылганын деп. Түрктөр мисалы кандай мамиле кылат? Европейцтерди айтпай эле коёюлу. Биздин эле түрктөр. Кыздардын көңүлүн тилин тапкан эле бизде кандай? Бир жолу айтат, сен кыз жигит болуп алалы деп. Жок деп кыз отказ кылса, все. Жаманды баштайт, ал кыз тигиндей, ал кыз мындай. Ананын көңүлүн көтөрүп, ал менен сүйлөшүп, аны уккан адам жок, өзүнүн проблемасын айтып берет. Кыз деле менен тил табышкан адамды каалайт да. А жок, андай эмес. Бир жолу келет, андан кийин эле кирсейп эле өзүн баягы алганда менчик да, девушкасы болуп алса эле бүттү. Эй, мынтай, эй, тигинтай, мындай кылабыз, мен айткандай болот деп. Жашоодо эч убакта сен айткандай боло бербейт да. Качан эки адам бириктүү, мыйзамда бардык нерседе, мисалы мына жерге жеткенде менин укугум чектелет, сиздики чектелет. Ошол сыяктуу менин каалоом, мен сиздин каалооңуз, сиздин максат менин максатым, сиздин кыял менин кыялым. Баалуулуктар бири келиши мүмкүн. Баалуулуктар, бирок максат кыялдарың бири келбейт да. А бизде мамиле кылып атканда бардык кызды өзүңө тууралап алгың келет да. Мен мына жакта жашайм, мен мынандай болуш керек, сен мынтишиң керек, сен тигинтишиң керек. А мамиле кылып атканда жакшы сөз айтпайт да. Мисалы бир жолу күл берет, бүттү, ошойно умтулат. Канчалаган азыр мына теле көрүүчүлөр көрүп атат да. Эжелерге айтам, азыр жеңелерге, апаларга, күйөөңөр канча жолу күл беле жылына деп сурасаң, жылына бир да күлө албаган апалар эжелер толтурат. Күл эмес, жакшы сөз укпаган апа эжелерибиз толтурат. Анан ошол нерсени, чындыкты айтып, мамиле кантип тааныш керек, ал ошонун баарын айтсаң, кабыл алгысы келбейт. Эми баар арасында сонун адамдар жок эмес. Бирок көбүнесе дегенди түшүнүшүбүз керек да. Көбүнесе мисалы силердин жашооңордо деле болгон. Төртөөңөрдө мен азыр балким бирден экиден мындай мамиле кыла албаган эркектер чыккандар. Аны эмнеге айтып атам? Ал мамиле кура албаган жанынан кичинекейден келип чыгат сен. Чоң аралашпа, сүйлөбө, оозуңду жап, сен эмнени айтып атасың деген. Коммуникацияны билбейбиз да, мамиле түзүштү. Сүйлөшкөндү билбейбиз. Чачыңыз абдан сонун жарашыктуу экен. Помадаңыз аябай сонунго бүгүн. Деп кой, бир эле нерсе айтып кой мисалы. Жөнөкөй сени жактырган адамыңачы, мамиле кыл. Бирок кыргыз менталитети деген бар да, сиздин деле баягы досторуңуз бар, тааныштарыңыз бар, анан сиздин ушундай түшүнүүңүз үчүн балким сизде эркек эмес экенсиң деген айтуулар болду. Ал алардын иши да. Менталитет деген мен үчүн жашабайт өзүчө. Бул аны өзүбүз эле куруп алабыз да, мынаундай мыйзам, мынаундай мыйзам. Жашоо адамга Кудай берген, биз жашашыбыз керек татуктуу адам деген ат үчүн. Адамдык атка татуктуу болуп жашашыбыз керек да. Чыңгыз Айтматов айтып атпайбы, күндө адам болуу депчи, адам болушубуз керек. А биз болсо кантип майдаланып кеттик? Адам болуу деген эч ким айтпайт. Биз динге бөлүндүк, улутка бөлүндүк, урууга бөлүнүп атабыз, аны жана антип атабыз. Анан жана антип айтып, мен айтса азыр таң калбайм. Мисалы там подкаблучник деп коюшат го. Эмнеге сенин сүйгөн адамыңа татуктуу мамиле кылып алсам, подкаблучник десе эмне уялып, эмне жерге кирип кетем? Мен аны жакшы көрөм, мен ага мамиле кылам, и анын мага мамилеси да ошондой. Ал эмнен бирөө үчүн тигилер минтип койду, бул минтип койду деп ошону жок кылышыбыз керекпи? Ал да мага ар бир сөзүндө өзүнүн сүйүүсүн, өзүн жакшы көрүшүн арнап турса, мен дагы арнап турсам жаманбы? Албетте сонун бардыгы. Ошондой нерсе, бардык нерсе гармонияда болуш керек да, мамиледе бүгүн бардык. Сиздин айтып жаткандарыңыз айымдарга аябай жагымдуу болуп атат да, бирок эркектердин өзүнүн билем жаратылышынанбы кандайдыр бир башкача көз карашы бар. Анан сиз эркек адам катары көкүрөгүңүздүн бир кайсы бир түпкүрүндө ошолорду түшүнүү сезими балким бардыр. Негизи бул баарыбыз деле бар. Баарыбыз эле түшүнүп турабыз, баарыбыз эле билип турабыз. Бирок бизди эмне башкарып атат? Бул коомдун ою башкарып атат да, эл эмне дейт деп. Мынан бир эле атактуу эле балдар жазып атат. Мен үйдө аялыма чай куюп бере берем дейт. Бирок элдин көзүнчө кечирип койгула, ал чай куюп бериш керек дейт да. Бул лицемерие да, эки жүздүүлүк да. Эмне болду? Чай биз айтып атпайбы? Дагы эле талкуубуз чай да. Ай, дүйнө деген Марска барабыз деп атат. Биз болсо чайды ким коет? Эй, чайды аппаратура коюп алуу керек болсо. Роботтор кызмат кылат деп жазып атам. Мен азыр 2020-25 жылдары мен ойлойм, бүт эле роботтор аткарып баштайт дүйнөдө. А биз аны ойлобой эле дагы эле бөлүшүп атабыз да. Бул чай ким чай куят, ким тамак жасайт, ким кир жууйт. Эй, мен мисалы кир жуу маселе мен үчүн маселе эмес. Стиральныйга апарып туруп, салып туруп, 5 мүнөттө жууп туруп жайып коесуң, өзү кургатып берет керек болсо. Эми ошону дагы азыр ушуну талкуулашыбыз керекпи деп үй бүлөлөр ушуну талкуулап жүрөбүз да. Айтайын деген биринчи нерсе бул көңүл, сүйүү, мамиле деген нерсе талкуулаш керек да, мамилелер жөнүндө. Жок, эми сиз ошо аймактардагы тээ алыста жашаган үй бүлөлөрдүн шартын көрүп туруп,
каяктагы кир жуучу машина, каяктагы кургатуучу машина жок аларда эч ким. Анан ал жакта сүйүү мамиледен эч нерсе деле калбай калса керек. Азыр айтып берем ошол нерсени. А буга ким күнөөлүү? Суроо. Ошол сиз айткан алар үчүн мамлекет күнөөлүү. Жок, баланын көп болгонуна ким күнөөлүү? Ошондой шартта жашап атканына ким күнөөлүү? Ким күнөөлүү суроо? А бизде күнөөнү бирөөнө одурган жакшы көрсө төңкөргөндүчү. Бир нерсе мындай турмес болуп калса, ушунун айынан деп акыры өкмөт күнөөлүү, аягында Кудайды күнөөлөгөнгө чейин жетип калат да. Адам өзү да шарттын болуп атса, планда баланы төрөйт. Мен дайым айтам, балалы болобу, башка нерсе болсо пландаш керек. Азыр болсо мурдагыдай эмес там. Эмнеге мурдай балалы көп болушкан? Себеп дегенде медицина башка өнүккөн эмес. 10 баладан 5 калган, 5 кайтыш болуп кеткен. Ошон үчүн көптөр ошонун арасында иргеле берген да. Ким выживать эткен, жашаган, жашап кете берген. Бул илгерки окусаңар толтура маалыматтар. Жок, эми айыл да ошону деле билбейт да. Жок, ошон биз ошол агартып ошону иштеп атабыз да. Ошол нерсени өзүбүз көрсөтүп бер. Мен айылда жашайм, мен деле айылдык балам, мен деле ушу айылда жүрөм. Айтып аткан нерсе биз образ элдин балдары деген нерсени чыгара албайт экенбиз элденчи. Ал иште кереткен айылдын балдарын эми башка форматта брендинг кылсак болот, ребрендинг. Кантип? Карачы айылда жашап деле сонун оокат кылып атат. Карачы айылдан чыгып эле мынандай нерсе кылып атат деп биз үлгү боло алсак, сонун нерсе болот. Мисалы мен айтам, миллион там башкага эмет албайм. Миң адам да жашоомдо өмүрүм өткүчөктө үлгү болуп ошолордун жашоосун жакшы деңгээлге жетсе алсак, мен жашоомдо бактылуу болуп өлүп баратканда күлөп элем да. Ушу дагы бир бере турган суроом. Сүйлөшкөн кызыңыздын жүрөгүн багындырууга канча жыл короттуңуз? 3 жыл, 2016 жылы башталган. 2014 жылдан бери таанышпыз, 2016 жылы башталган. Анан эки жолу караган жок, анан айла жок, өзгөрүшкө туура келет, дагы издениш керек. Ошентип атып анан 2019 жылдын башында биз келишип, анан бирок сүйлөшүп жүрөт элек дос болуп, бирок официалдуу түрдө биз 2019 жылдын башынан баштап мамиле курдук. Бул деген нерсе баягы буюм эмес да, базарга барып бул жакты бул жаккан жок деген нерсе эмес. Бул сезим, бул көкүрөктө, жүрөктөгү нерсе, бул башка нерсе. Анан ар кандай жашообузда толтура нерсе, ортообузда 3 жылдан бери толтура нерсе болду. Каталар болду, башка кыз менен, башка бала менен сүйлөшүп деген ушундай нерсе болот. Бирок балдын баардык жашооңо сабак, анын баары сен үчүн тарых, анын баары ошол эки адамдын биригиши үчүн түзүлгөн тепкич жол да. Анан ошол жолду өтүп ушундай болдук. Анан ошо ортодо болгон окуялар деп калдыңыз, ошо өздүк баракчаңыздан көрдүк элек. Башка да бир кыздын колун сурап, ата энеңиз менен тааныштырып келгенсиз. Аны сиз жашооңуздагы ката катары сезесизби? Жок, ката эмес. Ал адам менен азыркы убакта жакын досмун. Бул жашоомдогу мен дайыма ал адамга ыраазылык айтам, рахмат айтам. Себеп эң чоң жашоомдогу берилген сабак ошол нерсе болду. Анткени абдан чоң сабак алдым. Эми бул жашоодо боло берет. Айтып аткан нерсе баягы эме да. Жашоодо түгөй тарандаш бул эң татаал, эң кыйын, эң чоң чечим да. Анан ошол нерседен ушул жаңылышпай, ошол жерде баягы үйлөнүүгө жетпей токтоп калганыбыз бул абдан биз үчүн чоң жеңиш болгон. Анан биз азыр ушул экөөбүз тең жолуккан жерден бири бирибизге дайыма рахмат айтабыз. Мен ушундай адаммын, ырайым ыраазым айтам, алдыга рахмат айтат. Биз ошондон кийин көп нерсени түшүндүк. Мамиледе, үй бүлөдө, биздин кыргыз жашоосунда кандай нерсе болот экен. Ошондон кийин мен өзгөрдүм, аябай жеңил болуп жашоом өзгөрдүм. Бул чоң жетишкендик. Азыр дагы эфирден айтам, ал адамга мен абдан чоң рахмат айтам. Азыркы менин партнёрум адамдан дайым ыраазымын, рахмат айтам. Себеп каалаш керек, кыялданыш керек, аракет кылыш керек, мамиле кылыш керек жетесиң да. Айтып аткан ошо мамиле кылуу үчүн бул мындай жөнөкөй эле буюм катары көрбөш керек да. Бул чоң нерсе, жанагындай үйлөнүш үчүн эле үйлөнүү деген болбош керек да. Анан айтат го, ай ала качып келип деле жашап атпайбы, тигинтип деле жашап атпайбы деп кеп жашап атканда эмес. Чогуу жашай берет бир үйдө, бирок ошолдун ортосунда сүйүү барбы, ошонун ортосунда бакыт барбы, ошонун ортосунда мээрим барбы деген суроолор да болуш керек да. Биз ага суроого жетишибизче мен ойлойм биздин коом дагы көп жашашыбыз керек. Бул суроону бербей кое албайм. Сиз кичине кезиңизде классташтарыңыз чал деп тамашалашчу экен. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, эмнеден улам чал болуп калдыңыз эле? Мен ал аттар үчүн мен сыймыктанам. Аушка тиши жок, жыртык тиш, чал дейт эле. Көбүрөөк аушка деп калганы, мен көбүрөөк аушка чоң аталар менен көбүрөөк жанында отуруп ошолордой угуп, кебин угуп дүйнө тааным ошондон байыган. Анан ошолордун сөзүн туурап сүйлөйт элем, атаңы сурайын деп. Ушундай чоң баягы аушканы эле кичинетип койгондой болчумун. Анан
Экинчи нерсе мен өмүр бою ошо тишим жок. Маңдай тиштерим ошол үчүн мен тишим жок чоңойгонмун. 11 класска чейин ошол үчүн баардык тишим жоктугунан ушинтип коёт эле. Мен ал үчүн бул тарых аябай сыймыктан, бул мен үчүн дем күч берген, бул мени өзгөрткөн, мени эң чоң мотивациям ошол тиш ошол нерсе мени бышырган да, себеби баары асылган, ышылдыңдаган, мазактаган ошол болчу, бирок ошол нерсе мени мизимди кайтарбай, ошол нерсе кайра мен жооп кайтарып атып, ушундай адамды ошону күчтүү кылып койгон. Ошон үчүн мен ушул азыр жолуккан ушул шылдыңдаган балдарга, шылдыңдаган кишилерге, ат койгон кишилерге рахмат айтам. Чоң рахмат. Силер жашоомдо болуп көрбөгөндө чоң нерсе кылдыңар дейм. Себеби бул нерсени түшүнүп, ошол жамандан жакшыны алуу, баардык нерседен жакшылыкты көрө билүү, бул эң кудайдан берилген бул чоң касиет да. Бүгүнкү уланды силер кылдыңар деп э? Ооба, бүгүнкү уланды мен ошондо айтам, дайым бүгүнкү уланды ошол улан кылдыңар деп. Дагы мен жолум бүт элек, узак жолу алдыда. Ошол жаңы эле марштагы, башка нерседегилер дагы бүт бардыгы уланды улан кылып атышат. Бул андай нерсе болбосо эч убакта адам адам болуп күчтүү болуп жаратылбайт өзүнчө. Анткени ар бир жакта тепки болуш керек, жанагы эле мамиледе дагы, башка нерседе. Мен билем, эгер жанагы биринчи партнер менен ошол ситуация же ошол окуя болбогондо, мен азыркы адамды баалайлат билем, азыркы адам менен ушундай мамиле куралат билем, ал дагы чоң суроо да. Рахмат. Ушуну менен көп кеп көрүк жыйынтыкталат. Улан сизге жана жалпы журтубузга амандык тилейбиз. Саламатта болуңуздар.